Ошоларды көчүрүп аткандыгынын өзү бул акылсыздык. Бул алсыздык. Өздөрүнүн алсыздыгын кайсы бир деңгээлде башка жака жүктөп койгонго аябай маш болуп калды бул бийлик. Өзү негизи соңку 20 жылдан бери эле ар бир өзүнүн кемчиликтерин сөзсүз анын алдыңкыларга шылтап, ушундай болуп эле эптеп эле элдин башына айландырып кыйнап келатышат. Ал жерден көчүштүн кажети жок. Кылымдар бою жашап келген жер, ошол жерден калыш керек, ошол жерде жашаш керек. Башка маселе, ал жерде жашоо шартын кандай кылып чечүү керек. Мына ошол Тажик Республикасы менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүү, маселелерди чечүүгө мүмкүнчүлүгү бар азамат жигиттер менен кыздардын жоктугунун кесепети ушул болуп атат. Сүйлөшө ала турган азамат жок. Бир мындай бир сабаттуу инсан жок.